Биринчиден, баарыңыздарга ыраазычылык. Баарыбыз ушул 3 айдан бери бирге жүрөбүз. Зат эжеге, группалаштарыма, баарыңыздарга ыраазычылык айтам. Аллахым баарыбыздын насибибизди кошуп койгон экен, бир болдук да. Бул курска мен кандай максатта келдим эле? Бул курска өзүмдү табыш үчүн келген экенмин. Бул курстан мен өзүмдү таптым. Өзүмө көп нерселерге уруксат бербейт экен элем, ата энемден көз каранды болуп жашап жүргөн экенмин. Азыркы учурда өзүмө уруксат берип, ата энемдин ыраазычылыгы менен ай сайын Бишкекке келип калдым. Мурда даже келиш деле мен үчүн чоң проблема болчу да. Анан эң негизгиси, жан дүйнөнү угушту, жан дүйнөнүн каалоосун угуп, жан дүйнөбүз эмне каалап атканын билип жашаган, бул өтө сонун экен. Сизге ыраазымын ушундай жан дүйнөбүздү угушту үйрөтүп атканыңыз үчүн. Бизге, канчалаган миңдеген айымдарга, мырзаларга өзүн угуп, жашоонун жыргал жашоо бар экенин көрсөтүп атканыңыз үчүн чексиз ыраазымын. Бар экенин көрсөтүп, даамын таттырып атканыңыз үчүн. Ошол баарыңыздарга ден соолук, ден соолукта болуңуздар. Койгон алдыңыздарда койгон максаттарыңыздар баары орундалсын, максаттарыңыздарга жетиңиздер. Биринчи жолу Зат эже менен таанышканымда мен эми баары бир эми мен Иннаны баары бир окуй албайм дейт болчумун да. Сиз эми курс ачыңыз, ошондо окуйм дейт болчумун. Ошол максатым орундалып, Зат эженин ачкан курстарынын эле аркасынан окуп келип атам. Сизге ыраазымын, чексиз ыраазымын.